Эң жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири, 54 квадрат метр болгон, полный коммуникация, центральный, достор. 55 000 долларга гана чыкты, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бул 12 микрорайон, магистралда жайгашкан. Парктарды эми өзүңүздөр билесиңер. Евразия паркы, ар жагынан Скайп паркы, ошондой эле бул жагын ала турган болсок, ботанический сад, окуу жайлары, университеттер, баардыгына өтө мощный район, достор. Баардык шарттар даяр, кирип гана жашаш керек. Достор менен сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бир адамдын ийгилигине, жакшылыгына себепкер болуңуздар. Ассаламу алейкум. Достор, сатылып аткан квартирага баруу үчүн магистралда турабыз. Ар жагында болсо Скайп парк жана ошондой эле күн чыгыш тарабын ала турган болсо, Алматинканын кесилиши, бул жагынан Карасаева менен магистралдын кесилиши, ушул домдо сатылып аткан квартира жайгашкан. Мына, достор, бул квартира ушундай тогуз этаждуу, кабаттуу. Мына бул жерден ала турган болсок, автоунааларды коюучу место жана ошондой эле сатылып аткан бир бөлмөлүү квартира ошо цокольный этажда жайгашкан. Мына, достор, квартиранын кире бериши, потолоктору бийик. Ошондой эле негизги бөлмөлөргө өткөндө, киргенден кийин сол тарапта кийим илүүчү жай, кенен отопление кирген, чугунный жана ошондой эле полный коммуникация, центральный. Түз өтүп келе турган болсок, коридордун кенендигине баа бериңиздер. Сол тарапка өтө турган болсок, мына санузел, душ, туалет, баардыгы центральный. Жана ошондой эле түз өтүп кете турган болсок, мына кенен болгон кухня, достор. Баардык мебелдердин баардыгы бар, автомат машинка, кирип эле жашасаңыздар болот. Анда эмесе негизги мына бул жерден спальный жана ошондой эле зал дагы экен, кенен экен, достор, биягы дагы. Өзүңүздөр көргөндөй, мына 54 квадрат метр. Бул район өтө жакшы, өтө баалуу райондордун бири. Кимде ким бир бөлмөлүү квартира издеп жүрө турган болсо, 553 94 51 66 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, сөзсүз түрдө бир бөлмөлүү квартира издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.